Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда Лифан, арзан унаа чыкты, караңыздар, туугандар. 2008-жылкы, кыймылдаткыч көлөмү 1.3, электропакет бар, туугандар, гидравликасы бар. Кемчилдиги алды жактагы ходовойун гана көрсөтүп коет экенсиздер. Келиңиздер, ички салондорун көрсөтөлү. Караңыздар, электропакет, айнегинде трещина, сынык пыныктары жок, туугандар. Караңыздар, арты, алды электропакет, магнитофондор өз ордуна, печкасы жакшы иштейт. Арта жагын көрсөтүп коеюн, караңыздар, туугандар. Унаа Ош шаарында, номерди жазып коебуз. 115 000 дейт, дагы түшүрүп берүү бар, туугандар. Кимге кызыктуу болсо машина, номерди жазып коебуз, ошол номерге толугураак маалымат чалып ала бересиздер, туугандар. Башкаларга бөлүшүп коебуз, группа, достор, тааныштардын баарына группалар жөнөтүп коебуз. Арзан унаа. Буга запчасть табылабы? Запчастьты карап көрөт экенсиздер, туугандар, базар жактардан карап көрөт экенсиздер. Документтери таза, документтери жакшы, өткөрүп берет. Башкаларга бөлүшөбүз, туугандар. Туугандар, запчасти, Опельдин запчастьтары түшө берет экен, туугандар. Базарга түшөсүздөр, эгер запчасть керек боло турган болсо, ошо Опельдикин сурасаңыздар, Опельдики түшө берет экен, туугандар. Ушундай.